Билим күнүнө карата Лейлек районунун аймагындагы бардык мектептер өз уясын окуучулары үчүн ачып, шаңдуу маанайда тосуп алышты. Разаков шаарына караштуу Ташполот Жапаров атындагы орто мектебинде алгачкы коңгуроо кагылып, салтанатка район акими катышты. Ушул жерде турган биздин кичинекей бөбөктөрүбүзгө, биринчи класска келген кичинекей кыздарыбызга, балдарыбызга чоң ийгиликтерди кааламакмын. Мынакей, мектептин босогосун аттап, сиздер билим алууга келдиңиздер. Билим алуу деген бул ийне менен кудук казгандай болуп эсептелинет. Мен сиздерге келечекте чоң даңгыр жолду кааламакмын. Ал эми ушул жерде турган ата энелерге айтып кетмекчимин: ушул балдарды чоңойтуп, өстүрүп, биринчи класска, мынакей, мектепке алып келип атасыздар. Ар бир ата эненин көкүрөгүндө, жүрөгүндө тилеги бар: менин уулум, кызым жакшы бир инсан болуп чыкса экен, биздин үй бүлөбүздү баккан болсо экен, мамлекетибиздин керегине жараган болсо экен деп тилек кылышат. Ар бир ата эненин ою баласы үчүн ак, таза. Ошон үчүн сиздердин оюңуздардын баардыгы орундалып, келечекте мыкты инсандар болуп чыгаарына мен ишенем. Майрамдык салтанатта мектеп окуучулардын, келечек муундарды тарбиялап келген мугалимдер үчүн жана эл жерди даңктаган мекенчилдик ырлары жаңырды. Кеч киргенче мектебинен чыкпайбы, айтжаның, үйгө барса уктайбы. Ташполот Жапаров атындагы орто мектебинде 600гө жакын окуучу билим алышат. Бул жылы биринчи класска 66 окуучу кабыл алынды. Бизде быйыл биринчи класстарга 66 окуучу келди. Алардын 28и орус класска, 38и кыргыз класстарга. Биздин Ташполот Жапаров атындагы орто мектепте 34 мугалим эмгектенет. Анын 12си эл агартуунун отличниктери. Баардык мугалимдерибиз жогорку билимдүү. Быйылкы окуу жылында биз 592 окуучуну кабыл алып отурабыз. Буюрса, быйылкы окуу жылында биз көптөгөн ийгиликтерге жетебиз деген ишенимдебиз. Мен жалпы кыргыз элин билим күнү менен куттуктап кетейин. Кудай кааласа, биз быйыл 11-класс болдук. Эми жалпы республикалык тестте сиздердин ишеничиңиздерди актап, ийгиликтүү тапшырабыз деген ойдобуз. Саламатсыздар, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы. Окуулар канчанчы класс? Жетинчи класс. Жетинчи класс. Жаңы окуу жылында Лейлек районунун аймагында 66 мектепте 31 миңден ашуун окуучу билим алууда. Алардын 2800ү биринчи класска кабыл алынды. Район аймагында учурда жети мектептин курулушу жүрүп, төртөө декабрь айында пайдаланууга берүү пландалууда. Фарида Убайдуллаева, Бакыт Сейитов, жаңылыктар. Техника менен пайдалануу.